Мамлекеттик материалдык резервтер фондунан Баткен облусуна арзандатылган уун, кумшекер жана өсүмдүк майы жеткирилүүдө. Буга чейин кумшекердин килограммын 100 сомдун тегерегинде алып келген Баткен шаарынын тургундары эми аны 71 сомдон сатып алууда. Баткен шаарына бөлүнгөн азык-түлүктөрдүн бул биринчи гана бөлүгү. Жакынкы күндөрдө арзандатылган уун жана өсүмдүк майы дагы жеткирилет. Облуска бөлүнгөн 130 тонна кумшекердин 97 тоннасы, 60 миң литр өсүмдүк майынын 41 миң литри район шаарларда сатылууда. Бул аракеттер өлкө аймагындагы азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана биринчи керектелүүчү азыктарды элге арзан баада жеткирүү ишинин алкагында жүрүүдө. Чет жакада жайгашкандыгыбыз үчүн ошондой продукциялардын көбү эле кымбат болуп кетип атат, элдин чөндөнү капчыгына ошо кыйынчылык туудуруп атат. Ошо азыр үзүкчүлүк маалында ошо элдин баары капчыгын кыйнайт экен да, эгинтиги маалындачы. Ошон үчүн көбүрөөк продукциялардан ушинтип уюштуруп турса, биз дагы бийликтегилерге чоң рахмат айтабыз, терең ыраазычылык. Азыр бүгүнкү күндө Баткен шаарында ошо 71 сомдон кумшекер сатылууда. Анан жакынкы күндөрдө дагы өсүмдүк майы келет. Бул 9 миң литр өсүмдүк майы келип калат. Себеби азыр жолдо да кичине абал кыйын болуп аткандыктан кичине кечигип атат.